Жанагы сөздү угаары менен эле Током сыртта турган мени касай, баягы мындай деген ырын баштап калды дейт. Аргымак кечет как жарып, балам, агымдын көкмөк дайрасын. Азамат чыксаң элиңден, айыл көрөт пайдасын. Ажалдан башкаң иш болсоң, акылдуу табат айласын. Атай көрөм деп келген менин алым кут балам, кайдасың? Бүгүн берен үй тикти мына бүлкүлдөктүн сазына. Камакта жүрүп картайган балам, кайгырдым өткөн жашыма. Кадырла бер, чакырып келип турам ашына. Кайнатаңды көргөнсүп качып менендой жашынба. Алыстап качып жүргөнчө, балам, атаңдын келчиң ой кашына. Ала барчын айлансаң, 6 ай качат бүргөнгөң. Аргымак күлүк ат жарайт алыска болжоп мингенге, ак каркыра жар жарайт алышып ойноп сүйгөнгө. Армансыз өткөн бир жан жогу, балам, аз күнгү жалган дүйнө. Айланып учкан алты өрдөк, балам, аралап консо көл мындан. Ат жиберип, калың эл аршып ашып той келдим да. Атагы чоң Таластын аралап далай көрдүм да. Аң, алым кул балам, кайдасың? Акын токоңдой мен мында. Кайрылдап учкан алты өрдөк кайрылып консо көл мында. Кара байрак сырнайса, карсылдашчың эр мында. Кайда жүрсүң, алым кулум? Ошо кадимки током мен. Артымда жаштар калса деп, балам, арыбак ушул тилегим. Атайы көрөм деп келип, алым кул балам, жүдөдүң. Аштыраса кетермин, аз эле күндөй жүрөмүн. Кылтыстап качпай келсеңчиң, Жубарбек кызымдын бербейм бүлөм деп током ырдаганда эле, үйдүн ичинде бир аксакал киши айтып калды дейт: «Эй, ал кандай куу тумшук бала экен, элдин баарын тынчын алып, током ырдап аткан ырын токтотуп, бар, алып келгиле», — деп эле бир эки жигитке айтты дейт. Сыртта аттарды кармап турсам эле: «Эй, Алымкул, барсыңбы?» — деди дейт. Бармын десем эле, экөө баягы коондон кармаган уурдай кылып эле, эки колтугуман сүйрөп, боз үйдү көздөй алып кирди дейт. Баягы тебетейим басылып кийилип калыптыр дейт. Мурдумдун терин бир сүртүп алып, төрдө отурган токому алып, колун кармап учураштым дейт. Ошондо менин колумду кармап, током мындай деп ырдап атат дейт. Аң, Алымкул, сен да баламсың, атаңдан үлгүң аларсың. Эскерип атаң ойлосоң, элге сөзүңдөй жаярсың. Ылдам болсоң, акылың ырчылык жолун табарсың. Алмадай башың соо болсоң, ажалды өлүм кесирден. 2 күн танбай ырдасаң, элди эл жадабайт той сөзүңдөн. Бир кезектен, Алымкул, карегер тандап миндикпи? Карып жан тынчта турганда, камактын жөнүн билдикпи? Калкка керек кайран баш, бир күнү кайырчыдай той сүрдүктү. Күн түн талбай сайраган күкүгүң элем элимдин. Күлпөтүн көрбөй картайдым гүлдөгөн жаштык өмүрдүн. Эскирип картаң болсом да, эгинчиң элге көрүндүм. Каргадай топчум кайгысың, ошо кайратынан калды көңүл. Колтук жагың томтоет, балам, комузуң болсоң алып көр. Кулагын бурап тегиздеп, кол ойнотуп той чалып көр. Кайгырган жүрөк кубансын, балам, кой жоргонуңду салып көр. Айлың Талас болсо да, бир балам деп жүрөйүн. Токтогул атаң токтолуп, балам, сага да кезек берейин деп током токтоду дейт. Ошондо током маңдайына малдашырып отура калып, эки көзүмүн чылк жумуп: «Токтогул, мында эмес, кайдасың?» — деп. Ошондо учурашып турган жерибиз дейт атабыз. Эми ошондо 15 жашта экен. Ошондо улуу токомо мындай деп ырдаган экен атабыз. Элимде жүргөн кезимде эстедим эле өзүңдү. Эңсеп жүргөн мен элем эшитип шидин сөзүңдү. Ээрчитип жүрүп жөнгө салаң элдер иткендой, эсей элек өзүңдү. Ак чынарга булбулдой конгон током эсенби? Алты саңгыр кыз эрмеги болгон током эсенби? Алдына даңкан салбаган жоргом током эсенби? Көк баректүү токойго конгон током эсенби? Кыргыз элдин күкүгү болгон током эсенби? Күнүгө чыгып байгалгана, ал ошо жоргом бир током эсенби? Эби жок жерден Сибирге айдап кеттү дечи эле, эки колун артына байлап кеттү дечи эле, эсендешип кыргызга сайрап кеттү дечи эле, ээрин алган жоргодой жайдак кеттү дечи эле, каптасын селге кармалып кармап кеттү дечи эле, кара көзү чолпондой жайнап кеттү дечи эле, кайыр кош айтып кыргызга сайрап кеттү дечи эле, каңтарып. Кеткенде жүрөк оңолду. Айтып кет, оку сонуңду, акындык нуска жолуңду. Аз да болсо, көп да көр, айтканым тамам болунду. Мен деле сиздин балаңыз, ал ошо берип кой токо колуңду деп барып, кайра колун алдым.